Ассалому алейкум, урматтуу «Мен менен» программасынын көрүүчүлөрү! Бүгүн өзгөчө майрам, бүгүн өзгөчө күн десек да болот. Себеп дегенде, моундай жакшынакай болгон кафелердин биринде, алыскы Москва шаарында бүгүн иштеп жүргөн Нуруле эжебиздин бир тууган агасы менен жакшынакай болгон 60 жылдык юбилей болуп атат. Тагыраагы, Талант агабыздын 60 жылдык юбилейи. Нуруле эжебиздин бир тууган агасы атайын Москва шаарынан бир ай мурда атайын буйрутма берип, менин ушул бир тууган агамды жалпы бир туугандары менен кошо ушул «Менин ата энем» программасына киргизип коюуму өтүнүп суранган эле. Мен азыр ошол саналуу секундтарда мына ушул кафенин ичинде болуп аткан жакшынакай иш чарага сиздерди ортоктош кылмакчымын. Анда жакшылап баам салып байкап туруңуздар, дагы бир ата менен эненин сүйүнүчүнө чогуу ортоктош болобуз. Кандайсыз, ака, жакшыбы, ден соолуктарыңыз? Салам алейкум, Жакшыбы? Келиң. Нуруле эже жөнөттү эле атайын, Москвадан келе албай калдым депчи. Могу подарканы атабыз менен апабыздын башына салып кой, жок дегенде ушул программага мен бүгүнкү ушул апамдын юбилейи, атамдын юбилейи кирип калсын депчи. Сиз кимиңиз болосуз? Мен эң кичине иниси болом. Эң кичине иниңиз болосуз. Энебиздин аты ким? Мен апамдын аты Анипа. Анипа. Аха, келгиле. Жакшыбы? Бул жерде азыр юбилей болуп аткан эженин Юбилей. аты Анипа эжебиз, э? Жок, юбилей болуп аткан эң чоң акабыз Талант деген. Эң чоң акаңыздар Талант деген. Ошонун 60 жылдык юбилейи болот. Байбичесичи? Байбилесиз, келиңиз, Сусаркан. Сусаркан энебиз, э? Ооба. Талант абабыз барбы, жокпу? Бар, ичкериде. А, ичкериде. Жүрүңүз. Ооба. Анда сиз коштоп Жүрүңүз. кире бериң барып. Бул жерде кандай, мындай бир чоң юбилей кадимкидей алып баруучу менен болуп атабы? Ооба, ошондой болуп атат. Ошондой болуп атабы? Жүрүңүз. Ооба. Анда ошо ичинде сүйлөшөбүз, аке. Бал деген. Бисмилла, кире бер. Көрүүчүлөр, моундай жакшынакай болгон Кире бер. той башталыптыр мынакей, мынакей. Талант. Адам аябай көп Нурила экен, э? жөнөтүптүр мына. Кандайсыз, жакшыбы, ден соолуктарыңыз жакшыбы? Ассалому алейкум. Аман Тааныдым, эсен. тааныдым. Жакшыбы? Жакшы, рахмат. Тааныдыңызбы? Тааныдым. Бул Нуруле эже атайын жөнөттү эле. Жакшы. Ушул бүгүнкү ушу юбилей болуп атат, биз үчүн чоң майрам болуп атат депчи. Сизди куттуктайбыз ошондо. Рахмат, рахмат. Эжебизди Нуруле эже жөнөттү эле атайынчы. Москвадан келе албай калдым, ушу «Менин ата энем» программасына кошуп койчу депчи. Ошого келип калдым эле, калпагы менен жолугун. Калпагын жолугунан бери жүрдү. Сизби бүгүнкү куткаруучу, сиз экөөңүздөр да? Ооба, бияктыкы эми, мен кошумча. 60 жылдык эми бияксыз өтпөйт да туурабы негизи, а? Бияктын майрамы деп өзү. Биз полный болуп турабыз да, туурабы, аке? Ушу Нуруле эженин атынан кийгизип койсоңуз, жоолукту салып коесуз эми ырымына. Канекей, бас, мынаны салып койчу азыр. Ана кыздын белеги экен. Мына видео менен кошо экен. Аке, Талант эке дедиңиз атыңыз да? Жап жаш экенсиз. Канчага чыктыңыз? 60ка. 60ка. В общем, 60ка окшобойт атпайбы, а? Аябай жаш сактапсыз го абышкаңызды. Бүгүн юбилей кылып атасың. Эл чакырып, тууган чакырып. Ооба. Ооба. Мына Нуруле эжеге бир жакшынакай ыраазычылыгыңызды айтып туруп, андан кийин Нуруле эже, мына өзүңүз көрөсүз, кийин мына ушул программадан чыкканда Талант экенин маңдайында турам. Рахмат, карындашым. Мени сыйласаң, сен да сый көр. Алыста жүрөсүң. Ушу көптүн катарында, көлдүн катарында тынч кел, Кудайга аманатсың. Балдарыңын, ошо келиндериңин урмат сыйына ээ болуп жүрө бер. Тапкан туканыңа барака берсин, ооруба, эсен бол. Рахмат, аке. Бул болсо, Нуруле эже, мына жакшынакай болгон тойдун шааниси. Атыңыз ким, эже? Рахмат, эгиз. Менин атым Сусар. Сусар эжебизге салып отурабыз мынакей. Рахмат, эгиз. Ден соолугуңузду берсин, өмүрүңүздү берсин, ушу балдарыңыздын урмат сыйына ээ болуң. Ушу бир тууган экенсиз, ошол жакта дагы жатып, жөн жатпастан ушинтип белегиңиз менен, мынандай азыркы заманбап сыйыңыз менен жөнөтүпсүз. Рахмат сизге. Сиз дагы ушу дайыма биздин төрүбүздө сый урмат менен жүрө бериңиз. Ыраазыбыз сизге. Рахмат, рахмат, рахмат. Азыр ким, бир туугандар келдиби, эң жакын адамдар келдиби? О, башындагылар. Ошого барайлы, жүрүңүздөр эми, ошо барып биз сүйлөтүп коелу, энебизди сүйлөтөйлү. Жүрүң, жүрүң, аке, сиз коштоп жүрүң. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, юбилейлик жакшынакай болгон иш чара, тууган уруктун баары келип монтип отурган учуру. Кандайсыздар, жакшысыздарбы, ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Кел, айланайын, кел, кел, кел. Бул «Менин ата энем» программасы. Атайын Нурила деген кимиңиз болот Москвада, Нурила деген? Кызым, кызым. Кызыңыз болобу? Мына ошол кызыңыз атайын ушу «Менин ата энем» программасына менин дагы апамы, бир туугандарымы тартып коюңузду суранган да. Ошол мен келип мына сиздин алдыңызда отурам. Ушу өчүрүп койчу. Рахмат, рахмат. Эмне, кандай иш чара болуп атат? Мына өзүңүздүн оозуңуз менен айтып бериңизчи бүгүн. Мына бул менин чоң балам. Ушул улуу балам 60ка чыгып калыптыр бүгүн. Бүгүн 60ка чыгып калыптыр, бирок сиз үчүн баары жаш бала. Жаш бала мага. Өзүңүз канчага чыгып калдыңыз? Өзүм 80ге чыктым. 80ге чыктыңыз, э? Ооба, ушул бала кичине чай уюштурган экен. Ошонун үчүн анан ушул карындашы сен заказ кылган окшойт. Ооба, ошо мен атайын барып тартып, ушу апаларымы, ушу бир туугандарымы сүйүнтүп коеюнчу деп жөнөттү эле да. Рахмат. Каалоо тилегиңизди айтып бериңиз эми балаңызга, 60ка чыгып калыптыр балаңыз. Майли, балам. Убакыт, бери кара, Талант. Бери тургула. Убакыт учкан куш экен чын эле. Тоо алдым. Өзүм эми таң калдым сенин 60ка чыгып калганыңа. Бир тентек, бир калаты бала эле да бул. Эми бир жакшына киши болуп калбадыбы? Небере көрүп, Кудайга шүгүр. Өмүрүң узун болсун, балам. Небере чебереңер көп болсун, экөөңөр узак өмүр сүрүп, небере чеберелерден сый көрүп, ошолорго бата дуба берип, жакшылыктардын күбөсү болгула. Ушу досторуңа дагы, тууган уруктарга баардыгына чоң рахмат. Сени сыйлап келгендерине ыраазычылык билдирем мен. Анан Энебиздин колун кармап, жыттап коюң эми, мынакей. Майрам энебиздики да бүгүн, туурабы? Сен колуңду берчи. Анан мени тааныдыңбы? Тааныдым да, конечно, тааныбай гана сизди кандай тааныбайм, эже. Тынч отурасызбы, аман эсен? Шүгүр, шүгүр. Мына ушул бүгүнкү иш чараны куттап келген кийинки адамдарга сөз берейин, а эми. Мынакей. Аксакал көтөйүн анда. Аксакалдашып, бир аз интервью алып, кичине божурашып, анан тойду баштап жибересиздер. Аба, эми бүгүнкү иш чара боюнча өзүңүз бир төгүлүң эми. Жүрөктөн чыккан сөздөрдү, каалоо тилектерди айтып Мына дегендей. бүгүн инибиз Талант 60 жашка чыгып отурат экен. Ошо 60 жаштын мааракеси менен куттуктайбыз. Талант инибиздин ушу ден соолугу чың болсун. Дагы Аллахым көп көп жаштарды, узун өмүр берсин. Ушу алган жары менен мындан буягына үлгүлүү бир ынтымактуу үй бүлөдө балдарына ар дайым баш көз болуп, дайым жакшылыктарда, ушу балдарынын жакшылыктарында экөө төрүндө дайым бирге болушсун. Айтканыңыз келсин. Эмне дейбиз эми, ушу Сусар экөө көп жашасын, иштери ийгиликтүү болсун, үйлөрүндө жакшылык болсун, ынтымакчылык болсун, байгерчилик болсун, бар болушсун ар дайым. Ай, рахмат. Сиз кимиси болосуз ошондо? Мен акасы болом. Бир тууган. Агайындын балдарыбыз. Агайны. Почти бир тууганда, туурабы? Андан кийинки аксакалга сөз берейин, ооба. Кел, бери карап туруп сүйлөй бериң, Талант аке. Я кийинкиден сүйлөй бергин, кийинкиден. Жок, ушунусун да сүйлөй берсеңиз, кийинкисинде жокмун мен уже, азыр кетип калам. Анда ушул Талант инимин юбилейи, 60 жаш менен куттуктаймын чын жүрөктөн. Ушу кааларым, биринчиден, өмүрү узун болсун, адал эмгектин ээси болсун, көз менен тилден аман болсун, тели тең туштарынын алды болсун, дайыма күлүп жайнап, чын ден соолукта, неберелери менен, бала чакалары менен күлүп жайнап жашап жүрө берсин. Баардыгы жакшы болсун. Рахмат, рахмат. Андан кийинки сөздү кимге берели? Талант аке, Нурул эже менен телефонуңузда номер болсо, бир байланышып койсоңуз, мен акеми ушу видео аркылуу куттуктап коеюн деп суранды эле да. Ошол экөөңүздөрдүн сүйлөшкөнүңүздөрдү чагылдырып коеюн. Келиң, эне, бери караң. Талант акенин кайненеси бул. А, кайненесиби? А, Талант акени куттуктап коеюн, кандай отурасыз? Тынч отурасызбы, эне? Өзүң тынчсыңбы? Бүгүн Талант акебиздин 60 жылдыгы экен. Ошого бир каалоо тилек айтып коюңуз, эне. Кана Талант? Азыр келет, айта бериң, бияктан угат. Эне? Эми тынч байлык, ден соолук дегендей, бала чакасы менен тынч болсун. Бала чакаң менен тынч бол. Сусар экөөң бактылуу болгула. Небере чебере, туура туура көргүлө. 60 жылдыгың кут болсун, насип кылсын, балам. Насип кылсын. Эми Кудай кааласа, 90го, 100гө чык. Кудайым аман эсен болуп, оорубай сыркабай тынч жүргүлө. Оомин, оомин, айтканыңыз келсин, а. Бала чакаң баардыгы тынч болсун, талаа жакыларың да тынч болсун. Неберелериң дагы баардыгы. Ай, рахмат, эне, рахмат. Ушу эми өлбөсөм дагы 100 жылын дагы белгилейбиз, өлүп калсам жок. Эне, кудай буюрса, ошол күн насип этет, жаштын тилегин берет дейт, кудай насип кылсын, а, эне. Андан кийин Элдин керегине жарап жүрө бер, балам. Рахмат, эне, рахмат, рахмат, эне. Талант аке, андан кийинки конокторго кимдерге сөз берели? Кең, ооба, кең сүйлөй бериңиздер эми катар, бүгүн той да бүгүн. Ушу жерде 60 жылдыгыңыз кут болсун, ден соолугуңуз чың болсун. Ошо эжем менен тең арып, тең карын тапкан ташканыңыз жакшылыкка буйрусун. Кудай кааласа, ошо 70-80 жылдыгыңызды өткөзүң. Ар дайым ушу жакшы солкондо жолугушуп жүрө берели. Ошо бала чакаңыздын убайын көрүп, өтө бактылуу жүрө бергиле. Ай, рахмат, рахмат. Бажалар болосуздар силер, э? Мен кошулам ушул жака. Кошулсаңыз, бир сүйлөм сүйлөп коюңуз эми, Талант эке кашыңызда турат. Ушу туулган 60 жылдыгыңыз кут болсун, балдарыңыздын урмат сыйын көрүң, тууган уруктардын, айын журттун дайым ушундай жакшы күндөрдө бактылуулуктар карап, тынч болуң, өмүр узун болсун, көп жашайың дагы, а. Ай, рахмат, рахмат, рахмат. Андан кийин дагы Талант экенин көрсөтмөсү менен маек алып атабыз, урматтуу көрүүчүлөр. Мынакей, кудам болот дейт. Бул жакпы? Кана, аке, жакшы сөздөрдөн бери бурулуп туруп бир сүйлөп коюң эле. Рахмат. Бүгүн менин Талант кудам, бул кудай өмүрдү алла берет, ушу жашта ата кылып, мына салган дасторкону берекелүү болсун, жакшылыкка жазылсын. Мен сыймыктанам ушундан кудай менен. Бактылуу чоң ата, бактылуу таята, ушу бир үйдүн эң аксакал инсаны ушул. Кудайга канча өмүр берсе, кудай кааласа, бул менин кудам бактылуу инсан, дөөлөттүү, атасы, апасы бар, кайненеси бар, бул дөөлөттүн бири. Эмне дейбиз, кудайым дагы буга окшогон жашты бере берсин. Дайым мына балдарыңыздын, кыздарыңыздын жакшы күндөрүндө, ак төрүндө кудабек экөөңөр байбейче болуп, ак батаңар бере насип этсин. Жаныңызда биз болойлу. Мына биргеликте кудашып, мына дос жар, ырыскыбыз бир болуп, ынтымагыбыз бир болуп, ушундай жакшы күндөрдү тосуп жүрө берели. Ай, рахмат. Дагы кудайым ата кыла берсин. 1000 жылдык куда кудагайлардан болуңуздар, а. Кана, бери карап туруп, бир Талант экеге болгон бир жакшы каалоо тилегиңизди билдирип коюңуз. Досума каалоорум чын ден соолук, узун өмүр, бакыт таалай, ушу небере чеберелерди көбөйтүүгө, тынччылыкта жүрө берсин, ден соолук, тынччылык берсин. Көп жашасын, ден соолук болсун, а. Андан кийинки эжебиз, келиң, эже, бир эки ооз сөз кошуп, а бияка берелиби, э? Канаба. Талант, дагы ушундай жаштын теңине жатсаң болот, 90га чыксаң. Ашыгып кетсе, көп болуп кетет. Одан ары кыйналып каласың деп коюңуз, э. Кыйналып каласың. Аяш менен тең ары, тең кары, бактылуу бол, бала чакаңдын үзүрүнү көр, небере чебереңдин тоюн көрөлү, баарын бирге бололу, бирип жүрөлү, э. Мындай дасторкон дайым жайлуу болсун, э. Ай, рахмат, рахмат. Мына Алайдан келген, о, Алайдан келгениңиз билинип турат, аба. Үшүп отурасыз го, үшүп. Жок, үшүп отурам мен. Сүйлөгөн кагазымды таштап келдим да. Майли, мындай эле айта бериңиз эми, жүрөктөгү кагазды айт, жүрөктөгү кагаздан окуң эми. Бүгүнкү өткөзүп аткан 60 жылдык мааракең кутту болсун. Ошол кудагый экөөң тең ары кыла, ушу бала чаканын күнүн көргүлө, ошолорго бактылуу ата эне болуп, бактылуу карылыктын көрүн сүргүлө. Рахмат, бар болуңуз, бар болуңуз, аба. Кагазда одан хам көп эле. Болду. Кагаздагысын анан сүйлөп туруп видеодон жөнөтө бериң эле. Ким сүйлөдү эле, аба? А, бир тууган? Жок, аталарыбыз. Аталарыңыздар бир, а? Кең, аба, мына ушул менин үкөм болот деп атайын, мен ушул жака сүйлөп келдим, аба. Бир жакшы каалоо тилек билдириңиз. Эмне дейбиз эми, чындап эле экөөбүз тууганчылыгыбыз деле алыс эмес, жакын. Ушу эки бир туугандын чеберелери болуп кетебиз. Эмне дейбиз эми, ушу Талант ака ошо 60 жылдык юбилейи кутту болсун. Ушу 60 жашка толуш дагы бул канча деген күндөр, канча деген айлар аттап өтүп, анан жетет. 60 жаш деген бул аябай жакшы күн. Ушу 60 жашы, акабыздын 60 жылдык юбилейи кутту болсун. Бала чакалары менен, небере чеберелердин баардыгы менен тынч болсун, иштерине ийгилик, жегенеге ар дайым ушу жакшы неберелердин, кыздардын, улдардын себепкерлери болуп. Ошолордун төрүндө отуруп жүрө беришсин. Мына бүгүн ушунча элди топтоп, мага чай кылып, ушул ооз тийгизип отурат. Ушул дайым жакшылыктардын үстүндө дасторкон жайып жүрө берсин. Ай, рахмат. Ушул дагы бир жолу куттуктайм 60 жылдык юбилейиңиз менен. Кудай буюрса, 70, 80, 90, 100 жылдык юбилейлерди белгилесин, а, Талант акебиз. Мектепте коллега, директор. О, директорду сүрөтпөсөк болбойт да мектептеги эжелердин, а. Кана, эже, бир жакшы каалоо тилек. Агай менен биз иштешебиз көп жылдан бери эле, эжеке менен биргеликте. Агай биздин коллективибизде ушул эң жөнөкөйү, ак көңүлүү, кичипейил ушул агайыбыз. Дайыма ушул агайга не дейин, бар болсун, балдар бала чакасынын пешенесине, ушул үй бүлөсүнүн пешенесине дайыма ден соолукта болсун. Быйыл ушул бүгүнкү күнү 60 жылдык белгилеп аткан болсо, кийин 80, 90 жылдыктарды белгилеген дагы насип кылсын. Дайыма бар болуңуз, агай. Эжеке менен кол кармашып, бактылуу карылыкка бирге жетиңиздер. Ай, рахмат, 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 чоң рахмат. А, сөзсүз да, сөзсүз. Мынакей, балдыздар өзгөчө сөз сүйлөш керек. Урматтуу ушу биздин коноктор, менин бир мына жездемдин юбилейи кут болсун. Эжем экөөнүн кармашкан колдору ажырабасын, дайым бактылуу карылык, неберелердин, чеберелердин шаң күлкүсүнө бөлөнүп жүрө берсин. Баардыгыбыз тилектешпиз. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, 60 жылдык Талант агабыздын юбилейине арналган таттуу сөздөр. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, баса белгилеп айтып коеюн, Талант агабыз өзү ээрчитип жүрөт. Айылдык досторум, классташтарым. Мынакей, кимдерден баштайлы? Ушу калпакты кийген агабыздан баштайлы. Ассалому алейкум. Каалоо тилек эми ушу досумдун ушу 60 жылдык юбилейине мынтип келип отуруп калдык. Кудай буюрса, ушу досума ушу юбилейлик бакыт каалайбыз, бала чакасынын күнү күчүн көрсүн. Эми күнү күчүн көргөн ушу да досумдун мына эми тойлору болуп атат эми, кудай кааласа. Ушуга анан ушу компания топтолуп келип, ушу 60 жылдык юбилейге ырза сыйын көрүп келип кетебиз да эми антип, кудай кааласа, насип кылса. Майыл, досум, эми ушундай жакшы күндөр боло берсин. Ушундай той топурларда, ушу жакшылыктарда катташып жүрө берели эми, дос жар болуп. Бала чаканын күнү күчүн көрсүн эми. Рахмат, рахмат, ага. Каз катар сүйлөй бериңиздер, кана, ооба. Талант досум, бүгүнкү ушу 60 жыл юбилейиң менен биринчиден сага каалоорум ушу чың ден соолук, бала чакаң менен, неберелериң менен эми чебере көргөнгө чейин жаша дагы, кудай кааласа. Нар жагынан гарантия бере албайм десең. Уруксат жок сага, досум. Иштериңе ийгилик, досум, тынч бол. Дагы ошо айычтан бар, айычтан менен дагы өмүр берсин укаларыңа, тууган уругуңа, ажекең бактылуу болгула. Эң башкысы. Сүйүүсү эм келди силерге, сүйүү. А, сүйүү эми башталды деген. Эми башталды булар. Демек, иште да бар экен, сүйүү башталып турган да. Эми башталат бизде. Эми башталат дейт. Кичилерде чогуу болгон айылдык досторго келбейт да. А, кана, келиңиздер, ооба, бери карап туруп бир жакшы каалоо тилектен. Талант досум, бүгүнкү ушу туулган күнүң, 60 жылдык юбилейиң кут болсун. Дайым сага ден соолук, алла таала ден соолук берсин, өмүрүң узун болсун. Угул кыздардын урмат сыйын көрүп жүрө бер, ушу неберелериң, чебере көр. Ылайым, алла таала жеткирген жашка жет. Дайым ушинтип жакшылыктарда чогуу болуп отура берели, а, жакшылыктарды өткөрө берели дайым ушу, кудай кааласа. Силерге дагы чоң рахмат. Рахмат, рахмат сиздердин жагы жырыңыздар менен. Кана, ооба. Талант, туулган күнүң менен, ден соолугуң чың болсун, өмүрүң узун болсун, менен бактылуу чоң эле, чоң ата болуп, кайыне чаяса болгула, кудай кааласа. Тынч боло, дайым ушундай ойноп жүрө берели. Рахмат. Ушундай жаштарды бере берсин. Рахмат, рахмат, рахмат. Кана, эне, бир сүйлөп коюңузчу. Аяштар болот экен. Аяшы, классташым болот. Ушу бүгүнкү 60 жылдык юбилейиң кут болсун, өмүрүң узун болсун, ден соолугуң чың болсун, ушу балдарыңдын күнү күчү ырахатын көрө бер. Ушунчалык адамга дасторкон жайыпсың, сага рахмат. Ушунчалык баардыгыбызды сыйлап, ызат кылганыңа. Бар болгула, бай болгула, ушу неберелердин, чеберелердин күнү күчүн көрүп жүрө бергиле. Рахмат, чоң рахмат, чоң рахмат. Андан кийинки сөз кимге берели? Урматтуу көрүүчүлөр, мону өзүңүздөр көрүп атасыздар, мына сонун юбилей. Келиңиздер эми, бир ооз, бир ооздон кошуп бересиздерби каалоо тилек? Мына. Талант Заевич 60 жылдыгыңыз менен куттуктайм. Бала чакага тынч болгула, сага менен бактылуу болгула, ушу нервиң күчүн көрө бериң, эш, бактылуу болгула, эш, болду. Ай, рахмат. Кыска нуска сүйлөйт экен эжебиз, кандай, эже? Эш, 60 жылдык курагыңыз кут болсун, 60, 70ке чыгыңыз, 80, 90, 100гө чыгыңыз, ден соолукта болуңуз. Ушу суусар экөөңүздөр тең кармашкан колуңуздар үзүлбөсүн. Эми аны аяш этмекчи, бактылуу болуңуздар, балдардын жакшылыктарын көрүңүздөр. Дайым маанайыбыз жакшы, куттуктайбыз. Ай, рахмат, рахмат, рахмат. Кандай, эже? Аяш, эмне дейбиз эми, ушу кутман курак жашыңыз өзүңүзгө кут болсун. Анан канча Кудайым сизге жаш берсе, ошол жашты татыктуу, жакшы жашап өткөнгө аракет кылыңыз. Анан биз ошол дүйнөдөгү эң бир жакшы нерселерди каалайбыз. Биринчи ден соолугуңуз болсун, досуң менен кошо арып, кошо карып, ошо неберелердин, балдардын озурун көрүп, ошо жакшы күндөрүңүздө бизге окшогон жакшы санаалаш досторуңуз дайыма бирге болсун. Рахмат, рахмат. Ай, рахмат, рахмат. Талантыке, Нурулла эжебиз айтты эле да, агама кыпкызыл жакшынакай Фит унаасын белек кылганбыз дейт. Азыр ушул сүйлөгөндөрдөн кийин чогуу сүйлөдү, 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 баары сүйлөдү. Сиздер калдыңыздар. Келиң, баштай бериң. Бүгүн бизде жакшы нышан болуп атат. Мына биздин жакын аяшыбыз 60 жашка толуп, ошо юбилейин белгилеп атат. Баардыгыбыз кубанычтабыз. Аяшым менен ошо досум, балдардын жакшы күндөрүн көрсүн. Биз баардыгыбыз досторбуз, биздин жолдошторубуз бар болсун, ушу 100 жашка чыгышсын. Ылайым 100 жашка чыгышсын. Рахмат, чоң рахмат. Кандай, эже? Эмне дейбиз эми, ушул жердеги баардык жакшы каалоо тилектерге кошуламын. Буяк биздин тууганыбыз болот, компаниябызда биргебиз. Ден соолук каалайм, узун өмүр каалайм. Кампири менен тең арып, тең карып, бай байбиче болсун, балдарынын төрүнүн көркү болуп жүрө берсин. Ушул жерде досторума, аяштарыма баардык ушул жакшылыктарды каалап кетем. Юбилейиңиз кут болсун, 60 жылдыгыңыз. Ай, рахмат, рахмат. Мына, урматтуу көрүүчүлөр. Бул өзүм аталаш укаларым. Бул жактар, э? Булар келиндерим. Азыр кимден баштайбыз? Төрдө отургандан баштайлы да. Келиң кана. Бүгүн ушул Талант акамдын туулган күнү, 60 жылдык мааракет тою болуп атат. Талант ака биринчиден куттуктайбыз. Бул киши менен биздин атабыз, бул кишинин атасы менен биздин атабыз бир тууган, иниси болом. Талант акам ак көңүл, ушу биздин ишенген тобубуз десек да жаңылышпайбыз. Тойлордо, туулган күндөрдө, бир жакшы мааракелерде дайым баш көз болуп келет. Талант акама узун өмүр, ушундай мааракелерден 80 жылдык, 100 жылдык, 120 жылдык мааракелерди өткөрүң. Бала чакаңыз менен кыздарыңыздын сыйларын көрүң, ака. Жакшы күндөрүңүздө дайым жаныңызда болойлу биз. Дасторконуңуз, ушунча адам чакырып, дасторкон жайып атасыз, жакшылыкка жайылсын, жеңем экөө бактылуу болсун. Биз дагы ушундай мааракелерди бергенге жеткирсин Аллахым. Ушул айтарыбыз, тоюбуз көңүлдүү өтсүн. Рахмат, чоң рахмат, бар болуңуз. Канаке. Рахмат, биз дагы ушул акелерге кошулабыз. Канат ака, ден соолугуңуз чың болсун, юбилей кут болсун. Ушундай юбилей 70, 80, 100 жашкы юбилейлерди кылыңыз дагы, мындан кийин дагы жакшылыктар болсун, тойлор эле болсун. Рахмат, рахмат. Эми келиндериңизге беребиз сөз, туурабы? Келиндерим өзүбүздүн фамилияда, Жээнбек болот. Келиндерди өзүңүздүн фамилияңызга өткөзүп койгонсуз. Ооба, Жээнбек болот. Кана, эже? Саламатсыздарбы! Биринчи, жака, алтын тоюңуздар кут болсун, 60 жаш тоюңуз. Мындай жаштын көбүн жашаңыз, эжем экөөңүздөр дайым бирге болуңуздар, балдардын сый урматын көрүңүздөр. 60ка чыгып калды акам деп чочудук биз, сизди бир 50, 40тагыдай эле көрүп жүрө бериппиз. Аябай жаш көрүнөт экен, аке. Акам жаш көрүнөт, ошо жаштыгыңыздан тайбай, ден соолугуңузду берип, биздин баш көзүбүз болуп жүрө бериңиздер, биз сиздер менен сыймыктанабыз. Ай, рахмат, рахмат, жакшы сөздөр. Келиндериме мен өтө сыймыктанам. Ака, 60 жылдык юбилейиңиз кут болсун, жеңем экөөңөр тынч болгула, өмүрүңөр узун болсун. Ошо балдарыңыз белек кылган машинаны дайыма жакшылыктарга миниң. Ошо сизди сыйлаган балдар дагы тынч болсун, балдарыңыз дагы ошо сизге кандай сый көрсөтсө, балдарынан көрсүн. Ушундай тойлорду жеңем экөөңөр дайыма бирге кылып эле, жакшы күндөрдө эле жүрө бергиле, биз дагы тилектешпиз. Ай, рахмат. Бул чоң кыздар сүйлөп коесуңбу? Кана. Атай, 60 жаш юбилейиңиз кут болсун, өмүрүңүзгө береке, чоң апаңыз менен дайыма балдарыңыздын көрүнө болуп, жакшылыктарына күбө болуп жүрө бериңиз. Дагы бир жолу майрамыңыз менен! Ай, рахмат, рахмат, урматтуу көрүүчүлөр. Аканын жаштыгынын себеби аял эжебиз Алайдан болот да, ошон үчүн жапжаш болуп. Секрет ошо деп коюң, секрети. Эми, Талант ака, эми мындай кылайлы: балдар, кыздарыңызды ээрчитип чыксаңыз, бир 10 мүнөт убактыңыздарды алам. Машинанын жанында туруп, Нурулла эже менен учурашканча жакшынакай кылып бир ошол жерден жыйынтыктайбыз, а? Майли. Коноктор азыр толо эле экен. Сусар эже. Урматтуу көрүүчүлөр, бул жерде азыр өзгөчө бир учурду сиздерге көрсөтүп коеюн деп атам. Себеп дегенде, Талант агабызга атайын моундай жакшынакай болгон, могул кыпкызыл болгон, сонун болгон япон маркасындагы Фит унаасын белекке берген дагы жайы бар экен. Талант ака, бул кимдин атынан болуп атат ошондо бул унаа? Балдарым ушу ниет кылып койгон экен, ушулар мингизет, койгула десем, унабайт. Кой десеңиз, болбойт. Мен бул автоматты мине албайм, өзүм машина минем десем, болушпайт. Эми ушу балдарыма бала экен, ушулар чоңойтуп кылган. Ооба да. Сүйүнүп, балдардын күнүн күчүн көрөйлү эми. Ооба да, эми карылыктагы бактылуулук ушул да, ооба, чынын айткандачы. Өзүңүз жашыңызда ушул кантип чоңойттуңуз? Канча балаңыз бар, канча неберелүү болуп калдыңыз, Талант? Ушуну айтып коюңуз. Эки уул, бир кызым бар. Бар жогун жайлаштырганмын. Алты неберем бар, кудайга шүгүр. Кандай турмушту баштан кечирдиңиз эми? Эмне жумуштарды кылдыңыз жаш кезде? Мен ушул педагогдун үй бүлөсүндө тарбияланганмын. Атам, апам мектепте директор болуп иштеп жүрүп, өзүм дагы мектепте иштейм, келинчегим дагы мектепте иштейт, келиндерим дагы, укаларым дагы ошо полный педагог системасындабыз. Ооба, Нурулла эже айтты, биз ушул педагогдордун династиясы болобуз деди да, баардыгыбыз ушул мугалимбиз деди да. Ошо агартуу тармагына эмгек сиңиргендерибиз бар алдыбыз дейт. Мына сиз деле эмгек сиңирип калыпсыз, кудай кааласа. Азыр деле иштейсиз мектепте? 38 жыл болду иштейм. 38 жыл болду. Байбичеңиз да иштейт, Сусар эже. Сиз дагы мектепте иштейсиз азыркы күндө? Мен дагы мектепте иштейм. Бүгүн ушул 32 жыл болду. 32 жыл болдубу? Ойбой, мынакей мугалимдердин жамааты экен, а, жалаң, а. Ошо бүгүн кичине ниет кылып, ошо элге, элден пата дуба алып коелу деп, ошо 60ка чыгып калган экен. Байкабай калыпсыз, жигитиңиздин 60ка чык, дагы эле жигит бойдон жүрөт. Ошон үчүн байкаган эмессиз да, туурабы? Байкабай калыппыз 60ка чыкканын. Эми моундай жакшынакай белекти, бул дагы чоң белектердин катарын толуктайт. Мисалы үчүн, автоунаа жакшынакай болуп, чайга, тойго чогуу барсын атам менен апам деп ниет кылышкан балдарыңыздарга Аллахым ыраазы болсун, э. Сен тоссоң. Конокторду тосуп туруңуздар, азыр биз ушул унааны ушул балдар, кыздарыңыз менен кошулдуңуз сиз дагы, ушул абышкама белек кылалы деп. Ооба, кичинекей болсо дагы эми атын атап коелу, атын атаса, куту сүйүнөт деп, ушу кичинекей болсо дагы мүчөл жылын атап, мүчөл жылында сөз кызыл болуш керек экен деп, түсүн дагы кызыл тандап Балыкпы белек жылыңыз? кылып коюшту. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, балык жылынын урматына ушул Талант агабызга ушундай жакшынакай болгон мына Фит унаасын мүчөлүү жылына белек кылышып аткан учур экен. Бир тууган иним. Кана, келиңиз, аке, жанына келип сүйлөңүз. Мына бир тууганын жанына келип сүйлөш керек. Ассалому алейкум рахматуллахи ва баракатух. Эң биринчиден бизди жараткан Аллахыма чексиз шүгүрлөр болсун. Сүйүктүү пайгамбарыбызга саламдарыбыз жана салаваттарыбыз болсун. Ака, жеңе, мааракеңер кут болсун. Аллахым 90, 100 жаш берсин. Жеңем экөөңөр тең арып, тең карыгыла. Ушул уул кыздардын урмат сыйын, убайын тең көргүлө. Балдарыңар силерге мээримдүү, ыймандуу, күйүмдүү болсун. Рахмат, колун кармап, жашына куттуктап коебуз бүгүнкү 60 жылдык юбилейдин себепчисин, күнөөкөрүн. Кана, аке, жакын келип туруп бир сүйлөп коюңчу. Ассалому алейкум биринчиден. Алейкум ассалам. Бул биздин үйдүн эң аксакалы. Эң аксакал агабыз. Мен үйдөн эң кичинекей, уулдардан ам, кыздардан дагы. Аллахыма чексиз шүгүр, ушул күндү көрсөткөн. Бүгүн ушу абамдын 60 жылдык юбилейи болуп атат. Эми Кудай таалам өмүрдү өзү берет. Эми мындан буягын канча жаш берет, ушу ширин кылып жашап, неберелерди сүйүп, ушу жакшылык гана күндөрүнө күбө болуп жүрө бериң. Ден соолукта болуң, ушу заманыбыз тынч болсун. Ушу заман тынч болсо, анан баары жогу болот. Туура айтасыз, туура айтасыз. Ошол баары жогун ушу каалайт элем, мусулмандардын баары жогун ушу узак өмүр жаш берсин, баары жогун жакшылык күндөр гана ата этсин Жараткан. Рахмат, рахмат, бар болуңуз. Ушундай юбилейлер сиздерге дагы насип эткен болсун, а. Бул келиним. Бияк келиң, эже, жакыныраак туруп сүйлөңүзчү гана, Талант эке өз кулактары менен уксун. Мынакей, бүгүн баарыбыз үчүн кубанычтуу күн болуп турат. Акам 60 жылдык юбилейин өткөрүп атат. Акам, мындай жаштын дагы көбүн өткөрүңүз. Жеңем менен тең арык, тең каргыла. Ушул балдардын, небере чеберелердин жакшы күндөрүн көрүп, дөөлөттүү карлык сүргүлө. Аллахым эки дүйнө бактылуулук берсин. Ушул атам, апаман кийинки аксакалыбыз, дайыма сый үстүндө, төрдө, сыйда болуңуз, ден соолугуңуз чың болсун, дайыма жакшылыктарда, тойлордо сыйлашып жүрө берели, заманыбыз тынч болсун. Ай, рахмат, рахмат. Мына Сусар эжебиз каякта? Балдар, кыздары каякта, балдар, кыздары? Келиңиздер эми, балдар, кыздары. Бул ата эненин жанында сүйлөп туруу, мынтип куттуктоо айтуу да бир өтө чоң бак дөөлөт да. Ар бир сиздердин сөзүңүздөр кийинки муунга сабак болуп калсын. Кана, атаңызды бир мактаңчы, бет маңдай туруп алып туруп. Атабыз мына Кудайым насип кылып, пайгамбар жашка жетип калды. Мына, иншалла, туулган күнү кут болсун. Эми биз сиздерди келет деп деле күтпөдүк эле, ошо эжебиз Сюрприз болду. Сюрприз болуп калыптыр. Анан эми биз өзүбүз атамын өзүнүн чакан кругунда кичине белгилеп коелу деп ниет кылдык эле. Онун арасында Москвадан чоң акам демилге кылып, акаларым демилге кылып, кичине машинадан мингизип коелу. Эми бул элге көрсөтүп, баягындай тарта турган деле машина эмес өзү негизичи. Жок, сонун, сонун, Эми сонун. Баарына шүгүр. Азыр хит, Негизи хит го азыр, баарына мисалы, азыр шүгүр. бул хит деген миллион сом турат. Кичине куттуктап коелу деп ниет кылдык эле. Эми туулган күнү кут болсун. Биздин жакшылыктарда төрүбүздүн көркү болуп, пата дубасын берип жүрө берсин эми. Ооба да. Апам экөө. Дагы эле эркелейсизби атаңызга? Сөзсүз да, мен үйдүн кичинекейимин. А, эркесимин. эркелейсиз. Мен көп айтам, үйдө отуруп дагы айтам, баягы ата энеси менен жашабайм деген келиндер баардыгы баягы олор сал түшүнүгү азыраактар деп ойлойм да, түшүнүгү тайкылар. Ата эне менен жашасаң, эч нерседен кем болбойсуң. Бар жогуң, эч нерсе алып келбейсиң үйгөчү, баарын алып келет, курсагың ток. Ол мындайча айтканда, гособеспечение болуп калат үйдөчү. Ойноп эле жүрө бересиң да Ойноп эле коюп, жүрө конокко барып бересиң. эле. Ооба, ошондой. Ошо карысы бардын ырысы бар дейт. Пешенебизге ушундай инсандар тынч болсун, орушпасын эми. Атабыздын мындай тышкы түспөлү менен экөөңүздөр мындай дос сыяктуу эле болуп калат экенсиздер да. Атабыз аябай жаш экен, бирок чынын айтканда, мен деле дос болом, аяш болом деп деле сүйлөбөсөңүз жараштай болуп турат аябай. Атабыз ушундай жапжаш болуп жүрсүн, а. Ылайым сиздердин пешенеңиздерде тойдун көркү болуп жүрсүн, а. Атабызды өп жыттап, жакшынакы куттуктап коюңуз, кана. Кут болсун. Кол чаап коебуз. Мынакей, бул дагы бир күн келет, мына ушул кадрларды миллион долларга сатып ала албай турган күн келет. Ошон үчүн ушул Нүрэле эжебиз ушундай бир максат коюп, Рахмат. бир туугандары менен биргеликте ушул нерсени ушу менин ата энем программасына киргизип коелу деген үмүтү, максаты ишке ашып отурган чагы. Кана, келиңиз, кыз болосуз, э? Биздин жалгыз карындашыбыз, эки уул, бир кызбыз. Ушу Талант экеге окшош экен. Атасына окшоштор аябай бактылуу кыздардан болот деп коет эле. Ооба, Кудайга шүгүр, бактылуубуз. Эми биринчиден атама бүгүнкү туулган күнү менен чын дилден куттуктайм. Аллахым узак өмүр берсин, ден соолук берсин, бакубат жашоо берсин, эки дүйнөнүн бактылуулугун берсин. Ушул күнгө жеткизген Аллахка шексиз шүгүрлөр болсун. Ата энебиз оорубасын, сыркабасын, биздин бактыбызга бар болушсун, биздин жакшы күндөрүбүздү көрүшсүн. Кудайым буйруп, келечекте 100 жашындагы тосууну баардыгыбыз бирге тосууну Аллахым насип кылсын. Ошол эми, атабыз оорубасын, биздин бактыбызга бар Эң болсун. башкысы, мына ушулар бар, жашоо керемет. Ооба, ошол ден соолуктары чың болуп, биздин баш төрүбүздө болушса эле, ошол бизге чоң белек. Миң атыр сепсеңиз дагы, мына ушул аксакалдын, атаңыздын жытындай атыр таппайсыз да. Мына, өп жыттап, жашын алып куттуктап коюңуз. Мынакей, Буяк. жакшынакай болгон эң кичинекей келин, э. Мынакей, кайнатаңыз кандай адам, бир төгүлүңчү, кана, кайнатаңызчы, мактаныңчы, келиндерге сабак болсун. Мен мактасам, менин атам дүйнөдөгү жалгыз бир адам деп айтсам болот. Башка жок адам. Жок, а менин атамдай тең, атамдай өзү мактай турган деле сөз калбайт. Атам ошо дүйнөдөгү эң жакшы инсан. Апам дагы дүйнөдөгү эң жакшы, эң алтын, керемет адамдар менин. Атам менен апам мени келиним деп кабыл алышпайт, Кудайга шүгүр, өзүмдүн кыздарымдай кабыл алат. Атам, бүгүнкү өзү майрамыңыз куттуу болсун, ата, көп жашаңыз. Биз ошо эң кичинекей келинибиз, биздин төрүбүздүн көркү болуп, апам менен атам экөө ар дайым бизге батасын берип, батасы менен көгөрүп эле жүрө берсек. Ошо, атам, бактылуу болуңуз, ата, бактыңызга бар болуңуз, көп жашаңыз, ата. Кайненеңизди мактап коеюн эми мынакей. Менин апам бул бир үчтүк апам. Бир үчтүк деп коет. Бир үчтүк гана адам бар бул дүйнөдө, бул менин апам дейт. Атам менен апам дүйнөдөгү эң, билбейм, атам менен апамдай тең, апама, атама тең келе турган адам жок деп ойлойм. Дүйнөдөгү эң бактылуу келин мен болсом керек. Мынакей, урматтуу көрүп. 8 жыл. Мен баламдай 9 жылга бир ошо жаңыдан келсе, келгенде кандай болсо дагы эле ошондой, мүнөзү ошондой. Чоң келиним, чоң уулум Москвада. Алар да Москвада. Анан Ошолорго дагы ден соолук берсин, көптүн катарында, көлдүн катарында тынч келсин. Неберелерим бар, бир алтынга алмаштырсын, садак болоюндар. Бир тууган акабыз бар. Сагындыңызбы? О, небере ширин, олар өтө башкача көрөм да. Ошо да. Азыр Нуруле эжебиз менен бирөө байланыштырып койсо жакшы болот эле да. Себеп дегенде, бир аз ырым бар, ушул бүгүнкү иш чарага арналган бир ырым бар деди эле. Ооба, жакшылап болгон неберелери. Куттуктап койчу гана. Ата, куттуктайм дечи, куттуктайм, ата, дебейсиң. Кызданбы, баладанбы? Уулдан. Уулдан да, мынакей ушулардын Мен эң ошо кичинекей. чоң балдарыма, немеде, Москвада чоң балабыз менен кызыбыз бар, неме, кызыбыз бар, Салморбек, Перизат деген, садак болоюндар. Олор болгондо дагы башкача болот эле. Аксакалдарыбыз эле, Умар, Аурел деген балдарым бар. Ошолордун дагы өмүрүн берсин, ден соолугун берсин. Өздөрү келе албаса дагы, ушул фитти алып бергенге, ошо машинаны алып бергенге ошо балдарымдын дагы салымы аябай чоң. Ошо Москвадан туруп бар жокту башкарып, экөөлөп баардык нерсени айтып деп, телефон менен башкарып турушту ошо экөө. Ошол балдарыма дагы Аллахым өмүр берсин, ден соолук берсин. Ошо балдарымдын дагы эсен аман жүз көрүштүрүү насип кылсын, үй салып атышат, үйлөрүн бүтүп, тойлорго насип кылсын баардыгыбызга. Амин, айтканыңыз Бактылуу келсин. болсун балдарым. Эненин тилеги сөзсүз орундалат дейт да, Кудай Балдарыма. кааласа. Мен айрыкча мен келиндериме өтө ыраазымын. Ошо да, келини Биринен жакшы. бир өткөн кыздан артык мен. Ошо да. Неме, өзү бир кызым болсо, Кудайга шүгүр. Видео вызов кылып туруп чалып Келиндериме мен койсоңуз. өтө ыраазымын. Ооба, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Нуруле эжебиз жанатан бери тыным албай, эми россиялыктардын убакыт сааты да гана аябай аз болот, тар болот. Талант агабызды бир. Нуруле эже, кандайсыз, жакшысызбы, ден соолуктарыңыз? Бизде той башталган, Кыргызстанда кар жок, мынакей, жакшынакай болуп, биз жаздай болуп эле, ушул настроениябыз көтөрүңкү болуп эле жүрөбүз. Мынакей, менин маңдайымда сиздин эң баалуу адамыңыз турат, мынакей, куттуктап сүйлөшө бериңиз, сизди көрүп турат. Азыр, мынакей. Могу фит жакка туруп алыңыз эле, мына фиттин фонунда сүйлөшүп турайын да, сиз да мындай болуп туруңуз эле. Азыр. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Эшиктесиңерби силер же үйдөсүңөрбү? Эшикте. Фиттин жанындабыз, фиттин жанында. Жакшы. Ассалам алейкум. Садака болоюн, бир тууганым, бир боорум. Ака. Оу. Бүгүнкү юбилейиңиз кут болсун. Рахмат. Кут болсун. Биздин пешенебизге ар дайым бар болуңуз. Биздин бир туугандардын эң улуусу, сулуусу, төрүбүздүн көркү, атамдан кийинки аксакалыбыз акам. Торколуу тоюңуз дагы бир жолу кут болсун. Ака, жеңе, бүгүнкү тоюңар кут болсун. Ака, Рахмат. өмүрүңүз аккан суудай узун болсун. Көңүлүңүз ак мөңгүдөй тунук болсун. Жашоого бир келген соң, бир боорумай, эч жамандык тоорубай өткүн дайым. Ака, жараткан Алла Таала эгем сизге өмүрдүн узунун, ден соолуктун бекемин, көңүлдүн тунугун берсин. Жашоодо эч качан арыбаңыз, карыбаңыз. Жеңем менен бирге 90, 100 жашка чыгып, бактылуу, ооматтуу, кадырлуу, дөөлөттүү карылыкты сүрүп, Рахмат. небере чеберенин жытына мат болуңуздар, ака. Көп жашаңыз. Дагы. Алдынан кийип калпакты, ак бата берер кез келди. Алпештеп баккан уул кыздын балдарын көрөр кез келди. Тай ата болор ай, чоң ата болор ай, небере сүйөр кез келди. Сарыдан кийип кемселди, саркештеп сайып беш белди. Сагынып баккан Салморбектин сыйларын көрөр кез келди. Тойлорун көрөр ай, ойлорун угар эй, сыйларын көрөр эй кез келди. Жашылдан кийип желекти, жамбашка салып беш белди. Жалынып баккан Нурсейиттин жыргалын көрөр кез келди. Урматын көрөр ай, жыргалын көрөр эй, сыйларын көрөр эй кез келди. Карадан кийип костюмду, капталга салып кемерди. Кадырлап баккан Нурданаттын кызматын көрөр кез келди. Кызматын көрөр ий, чайларын ичер ий, сыйларын көрөр ий кез келди. Ака, мен сизди жакшы көрөмүн. Биздин пешенебизге көп жашаңыз. Мындан кийин дагы 90, 100 жылдык юбилей маареке тойлоруңузда бирге бололу. Аке, бир тууганыңыздын куттуктоосуна ээ болдуңуз, урматтуу көрүүчүлөр. Мына ошо Нуруле эжебиз ушул демилгени, ушул «Менин ата энем» программасына бир тууганын, бир тууган агасын байбичеси менен кошо киргизип коелу, каттатып коелу деген эжебиздин сөзүнө ортоктош болдук. Бул бир тууганыңыз чын чынына келгенде ушул жакшынакай болгон ырларын дагы тартуулап өттү дегендей. Канчадан бери көрө элексиз Нуруле эжени? 2 жыл болуп калды. 2 жыл болуп калды. Өтө катуу сагыныпсыздар да. Ооба. Качан келем деп атат эми, кудай буюрса? Эми кудай кааласа, күздө келишет эми. Саламат аке, үйдө бир аксакал бар экен, а? Ооба. Ал азыр канчага чыгып калды атабыз? 87ге. 87ге. Бирок бул жака келе албай калыптыр шартка байланыштуу. Бирок 1-2 айдын ичинде бир юбилей өткөзөбүз деп атат. Кудай буюрса деген бир максаттар бар экен мага жеткен маалыматтар боюнча. Бирок энебиз мени тааныйт, энебиз бир «Менин энем» программасына катышкан. Келип отурду, жакшынакай каалоо тилектерин сүйлөдү дегендей бизге. Эми бир жакшынакай бир Нуруле эже айтты эле да: менин агам эң улуусу, эң сулуусу, эң акылдуусу, анан эң ырчысы деп дагы айтты эле да. Бир куплет ырдап койбойсузбу? Кана, эжебиз как турат, эжебиз? Ооба, сүйлөп. А, бир адам барбы? Мынакей, бир адам бар экен да, мынакей. Сусар эжени чакырып коесуздарбы? Келиңиз, ака, сиз кимиси болосуз? Мен үкасы болом. Бир тууган? Атабыз бир тууган, аталарыбыз бир тууган. Аталарыбыз бир тууган экенсиздер да. Каалоо тилек айта бер. Абам экөөбүз чоң энебиздин колунда чогуу өскөнбүз. Бир туугандай болупчу. Мына бүгүн 60ка чыгып, абам юбилейин өткөрүп атат, өзүнүн жакшы туугандарын, санаалаштарын, кудаларын, досторун чакырып, 60 жаш юбилейиңиз менен. Рахмат. Дагы көп жашаңыз, Кудай канча жаш берген болсо, мына балдардын, неберелердин тойлорунда, төрлөрүндө отуруп, жеңем экөөңөр, а? Рахмат. Ден соолук берсин, балпайган аксакал, жеңем менен байбиче болуп, а? Жакшы өткөргүлө, дайыма жакшылыктарда болсун, тынччылык болсун, туугандар менен ынтымак бололу. Заманыбыз тынч болсун, а, жакшылыктар боло берсин, рахмат. Рахмат, чоң рахмат, Суусар эже. Азыр Нуруле эже байланышты, Талант аке өзү менен сүйлөштү, өзүнүн каалоо тилектерин билдирди. Урматтуу көрүүчүлөр, Суусар эжебиз бир аз конокторду ары бери башкарып, тосуп алып, учурашуу менен алек болуп аткандыгына байланыштуу көп учурда Талант агабыздын жанында болбой калып атат. Мына чоң баласы дейт, мынакей, Москвадан куттуктап атат. Менин жанымда сиздин жакшынакай болгон бейиштериңиз турат, атаңыз турат. Мына Талант агабыз, бир жакшынакай алыстан ушундай сагынычтуу салам кат жолдоп койсоңуз болот. Сүйлө, Саш. Кош келипсиңер атамдын туулган күнүнө. Атам менен апам ден соолугу чың болсун, өмүрлөрү узун болсун, ар дайым биздин пешенебизге бар болушсун. Ошондой эле эли журтубуз, тууган уругубуз, баардыгыбыз тынч бололу. Үчүн келгениңиздерге рахмат чоң. Сиздин да келгиңиз келип, чыдай албай турасызбы? Сагындыңызбы атаңызды? Сагындык, сагындык. Апаңыздычы, энеңизди? Сагындык. Канча болду көрө элегиңизге? Кааласа. 5 жыл. 5-6 ай болуп калды. 5-6 ай, 5-6 жылга тете болуп кеттиби бул жагы? Ай, Ошо рахмат. Атам менен апама ден соолук берсин. Ар дайым ушу биздин пешенебизде ойноп жүрүшсүн. Батасын берип. Атам, апам менен сыйлыктанам мен. Сүйлөп коеюн. Рахмат, рахмат. Мындай туулган күндөрдүн көбүн тосушун атам. Чоң келиним бичара. Бияктын келинчеги ошондо. Ошо. Келинчегиңиз чыгып атат, рахмат сизге. Мынакей, келинчегине дагы сөз берели. Мына Эң менин улуу чоң баласынын кызым. Эң чоң кызым дейт мынакей. Эң чоң кызым. Сүйлөп бери. Бул жагы өчүрүп койсо эле, бул жагы өчүрүп койсо эле, бул жактыкы чыйылдабай калат кана. Атасы. Рахмат, кызым. Дүйнөдөгү баардык жакшылыктарды каалайм. Апам экөөң 100гө чыккыла. Дайым биздин төрүбүздүн көркүнөн жүрө бергиле, ата. Рахмат, кызым. Сизге дагы тынч болгула. Рахмат, рахмат. Бар болуңуздар, бар болуңуздар, аман эсен келип калууңуздарды күтүп жаткан чактары бул атабыз менен апабыз. Кааласа, балдарым дагы үйлөрүн бүтүрүп, тойлорду кылат, а кудай кааласа, ошондо дагы чакырып алып, Өмүрзак баланы, а чогуу болобуз. Кудай кааласа, ошондо дагы, кудай буюрса, мына бакылдап алып сүйлөп берген турабыз. Тулпарлары турат мына, кичинерээк болсо дагы. Макул, балам. Эне, эми канча болду атабыздын маңдайына туруп алып мактабаганыңызга? «Ой, чал, сен бүркүтсүң, сен жолборссуң, сенден кыйын адам жок» дебегениңизге канча болду же ар дайым дейсизби? Биз 24 саат биргебиз. 24 саат бирге. Мына ушул сөздөрдү айтып турасыз тынбай кулагына. Ооба. Мектепте да биргебиз, үйдө да биргебиз. Биз мектепке да чогуу барабыз, кайра мектептен чогуу келебиз, үйдө чогуу биргебиз, айылга чыкканда ошо чогуу чыгабыз. Кана эми бир 24 саат бир биргебиз. Мактаңчы ушуну бир, эл журт ушу сабак болсун. Сиз мугалим экенсиз. Бул Таланттын мүнөзү мындай аябай жумшак да, көңүлчөк, эч кимдин көңүлүн калтырбайт. Анан ушундай балдарын дагы ушундай аябай жакшы көрүп, бапестейт, камкор ата балдарыначы. Үйдөгү болгон нерсесин бере берет ар кимге. Ооба, колу ачык эч. Сиз коеюн деп дагы кичине чектеп турасыз, а болбосо баардыгын бере берчүдөй. Аябай неме, көңүлү ачык, негизгиси ушу аябай ак көңүл да, эч кимдин көңүлүн калтырбаган мүнөзү жакшы. Ошон үчүн үйүңүздөрдө береке бар да. Мына атабыз берекелүү болгон үчүн, ак көңүл болгон үчүн жашоо керемет, үйдө баардыгы толук кандуу, эч кимди эч нерседен кемибейт, туурабы, ата? Эми мына 60 жылдык юбилейде да эми башка дагы сиздердин жакшылыгыңыздарга мына азыр таанышып алдык, барып турабыз кудай буюрса. Бирок эми атабыздын юбилейине карата бир куплет ырдап коюңуз. Ушу менен атабыз бир бата берет, ушу менен жыйынтыктайбыз. Мугалимдер кыйын ырдачу эле го дейм да. Мындай каалоо тилек эле, мындай ыраазычылыктарымды жыйынтыктап коеюн. Макул. Биз ошо дагы кайрадан айтып өтсөк, ушул бүгүнкү ушул ушунча инсанга дасторкон жайып, бата дуба алып берейин деген ушул балдарыбызга, бир туугандарына терең ыраазычылык билдирем. Ошо алыста жүрсө дагы, ошо кайын сиңдиме дагы ыраазычылык билдирем. Ошо кыз дагы, ошо балдарынын эки уулу бар, неберелери бар, ошолордун. Дайыма сыйында болсун төрүндө, мына бир туугандарынын төрүндө дагы сый урматка ээ болуп, дайыма ушундай сыйлуу биздин бир тууганыбыз болуп жүрө берсин. Терең ыраазычылык билдирем, ошо алыстагы балдарыма дагы ыраазычылык билдирем, ошондой эле Өмүрзак сага дагы ыраазычылык билдирем. Рахмат. Ден соолугуңду берсин, дайыма ушу элдин жакшылыгын сыртка чыгарып, ошо дайыма элдин алкышын алып, элдин кызматында үй бүлөң менен тынч болуп, дайыма ушу элдин кызматы жаркырап, элдин кызматында жүрө бер. Рахмат, Талант аке, сиз ырдайсызбы же кандайсыз? Жок, мен деле ырга. Сиз деле каалоо тилек билдиресизби? Анда каалоо тилек билдиргенче бир жакшынакай дуба берип койсоңуздар, э? Рахмат, ушунчалык бизди сыйлап келген ушул туугандарым, кайын журтум, досторум жана сен, рахмат силерге. Мен эми сыймыктанып, бүгүн өз туулган күнүм, анан балдарым ушуну уюштуруп, достор уюштуруп алдык эле, ушул 60ка чыктым деп элестетпейм өзүмдү. Моюн бербейм десеңиз. Жок. Таптакыр. Кичинеме балдарым тынч болсун, ушулар кандай жакшылык кылса, балдарынан кайтсын, буларга дагы өмүрлөрү узун болсун, алган жарлары менен бактылуу болушсун, көп балалуу чакалуу болушсун. Алыста жүргөн балдар, чоң уулум дагы ошол кызым экөө тең арып, тең карысын, неберелерим тынч болушсун. Ушу байбичем экөөбүзгө небере, кубура чыбыра көрсөтүп, бизге насип кылган болсун. Күйөө балам ошо Россияда жүрөт, ого дагы ден соолук берсин, иши ийгиликтүү болсун, иштери жүрүшүп, тынч эсен аман келсин, тапкандарына барака берсин. Ушу юбилей көңүлдүү өтсүн. Бул кенже уулум граждан Россия эле. Ортодо турсаңыз, ортосунда. Россияга өтө кетем бир деп жөнөтпөй койгонмун. Үйдө бирөө болбосо болбойт экен. Ишенгеним ушулар менин. Ооба да, ушуларды чоңойттуңуз, ушуларга тарбияны бердиңиз, эми ушулардан. Аллага шүгүр, Аллага шүгүр. Ооба да. Ушулар менин бактым, ушулар. Ушулар бар болсун, а. Сага дагы өтө терең ыраазычылык. Өмүрүң узун болсун, үй бүлөң менен тынч бол, элдин кызматын кылып, дайым ушинтип сыйдын үстүндө бол. Оми, иштериң ийгиликтүү болсун. Ушу келген коноктор да тынч эсен аман жакшы ойноп, үйлөрүнө жетишсин. Ар кандай ушундай 60 жылдык маареке, юбилейлер насип кылсын. Жакшылыктарда ушу жолугушуп, сырдашып жүрө берели. Амин, амин. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей биз жанатан бери дээрлик бир саатка жакын болуп калыптыр. Ушул ички тарапта отурган, ушул кафеде отурган коноктордон дагы маектерди алдык, Талант агабыздын көрсөтмөсү менен туугандарынан маектерди алдык. Андан кийин мына сыртка чыгып, мына өзүңүздөр көрүп турган жанына басып барып коелу. Ушул темир тулпардын жанында программаны жыйынтыктагым келип атат. Урматтуу көрүүчүлөр, бул темир тулпарды өзү буга чейин эле белек кылып коюшкан 1-2 күн мурда, ушундай кылып коюштубу? 2 күн болуп калды, 2 күн болду. Бул ушул балдар, кыздарынын атынан белек болуп атат. Бул белек ушул фит менен, мисалы, тагыраагы тойлорго барыңыздар, жанына турсаңыз, ушул Суусар эжебиз экөөңүздөр тойлорго барыңыздар, балдардын тойлоруна барыңыздар, достордун тойлоруна барыңыздар. Ак жол той машина болсун ушул машинаңыздар, ар дайым ушул машина менен көп көп жакшы күндөрдү көрүңүздөр. Кудай буюрса, дагы ушу балдар, кыздарыңыздар дагы бир ниет кылып атыптыр. Кудай буюрса, ажылык сапарга дагы жиберүү ниеттерибиз бар дейт. Ал күндөр дагы алыс эмес. Андан сырткары ушул сиздин кайненеңиз болуп калат, апаңыз болуп калат, атаңыз болуп калат, кайнатаңыз. Мына азыр кийинки учурларда сөз тасмага түшүрөбүз деген чоң ниеттебиз. Кийинки жакшылык деле бир аз эле күн калыптыр. Ошол жакшылыктарда, урматтуу көрүүчүлөр, Талант агабыздын, атабыздын өзүнүн атасы менен апасын жакшы кылып туруп, бир жакшы тасмага алабыз деген ниет менен программаны жыйынтыктайбыз. Ушул тойлоруңуздар тойго улансын, 60 жылдык юбилей дагы бир жолу кут болсун. Жакшы туруңуздар, урматтуу көрүүчүлөр. Мен программаны жыйынтыктайм. Аты жөнүм Өмүрзак Азимкулов. Дагы бир бактылуу ата менен эненин сүйүнүчүнө сиздерди ортоктош кылдым. Бактылуу болуңуздар, 100гө чыгыңыздар. Рахмат, айтканың келсин. Рахмат, рахмат. Айтканың келсин. Рахмат, чоң рахмат.